өзбектағы зомбылыққа ұшыраған балдарды ата-анасының орнына қойсақтар болады. Именно ушул категория кылмыштарга, кылмышкерлерге өзүнүн жазасын жүргүзүү боюнча башка айткан мен эле ата катары макул. Бирок башка жазаларга эмне катыш керек да? Ушундегенде бул эмнеден чыккан өлүм жазасын кайтуу боюнчачы башка жазаларды пожизненное заключение деп атпайбызбы, өмүр бою абакта башка да жазалар бар дегенде ошону колдонуу. Ушундегенде дээрлик мыйзам жакшы деген мамлекеттерде, тергөө, сот жакшы деген мамлекеттерде дагы күнөөсүз адамдар, күнөөсүз адамдар жазаға тартылып кеткен ушулар болгон. Күнөөсүз адамдар. Анан 10 жыл, 20 жыл жосун өлүм жазасын ишке ашыргандан кийин башка күнөөлөр табылган үчүн анан дүнүйөсүндө ушуга келишкенде өлүм жазасына бир күнөөсүз адамдарды жазага тартылып өлүм жазасына тартылгандан көрө өлүм жазасынан кайтыш керек дагы башка жазаларды колдонуш керек. Ошон үчүн ушу факт берилди. Бирок сиз айтып аткандай балдарды зомбулук, айрыкча ошолорду өлтүрүү эме боюнча мен өзүм жеке пикирим. Именно ушуга макулдук берсек болот. Мындай өлүм жазасын деле аябай өлтүрүп же башка нерсе кылган үчүн, бирок беркиндей эмелерге максималдуу түрдө көтөрүш керек. Вплоть до пожизненного. Мына макул.